Аллахым жоктон бар кылып, бизди жараттың. Көрүүчү затсың, угуучу, билүүчү затсың. Жашоодо биз жасап каталык, сыноону билбей, сезбей жашадык, кечиримдүүсүң. Ассалому алейкум, урматтуу ата апалар, кош келипсиздер баарыңыздар. Бүгүнкү жума жана ыйык Курман айт майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Атайын Ош шаарынын Элим барсынын кайрымдуулук фондунан келип отурабыз. Бул жакта бүгүн курмандык чалган жалпы Кара Суудагы агаларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз жана Адеп Башаты диний уюмуна дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди жараткан периштелер уксун жакшысын, белек кылчу бейиш ачкычын, ар адамга насип кыла көр эки дүйнөнүн тең бактысын.